Аябай ушул чекилик Садырдын атын өчүрүп, саргайып жазган эмгегин Сариев алды көчүрүп. Жыргап окуп турду го ЖКга барып көшүлүп. Кайсактабай темир, сен калп эле бекер танбачы, чеги болот арыштын чениң менен алдачы. Окшошуп турат жазганың бечетине бечети, тамгасына тамгасы. Акылдуунун бири элең, артыңан бирөө түртсө да, андай ишке барбачы. Айлантпай башты анчалык, арабаң түздөп айдачы. Кабыргаңды сыздаткан кандай иштер болгонун, куу түлкүдөй Канада кумтөрдү кантип соргонун комиссиясы Садырдын казып чыкты, билебиз. Ак мөңгүнүн үстүнө уу топурак төгүптүр, ушуга абдан күйөбүз. Жол бергендер бул ишке жооп берет деп жүрөбүз. Жапаров жазып чыкты го, энеси талак Центара 260 тонна алтынды эритип эбак алыптыр. Кыргыз сага жетет деп, 1,5 тонна алтынды бизге бере салыптыр. Калыска сокур барса да, как эле түштө баарыңды алдаганы аныктыр. Элестетип көрсөңөр, эңгезер тоодой бар экен, тоннасын санай келгенде 77 нак экен. Ошончолук күмүштү оңой гана Центера оп тартып койгон турбайбы? Ошого болдук муң кайгы. Кантип жутуп жатканын кашайып эч ким көрбөптүр. Билмексен болуп Канада бир мыскал күмүш бербептир. Комиссиялар мурунку катып элден жашырып, калкка чынын айтпады. Жалпыга муну жар салып, Жапаров жолдон кайтпады. Жыргатпай Центера ЖКдан далай какшады. Кумтөр десең, кубарып бүркөлө түшөт кабагы Салянова жанагы. Калкка күйгөн жан болсо, кумтөрдүн сызып карызын билмексен болуп калабы? Болбосо жолуң болгур айда 1,5 миллиард акчаны списать этсе болот деп жолун таба салабы? Кубангандан Үсөнов калпагын көккө ыргаган, жогорку айткан акчаны жогото салып жыргаган. Колунан келбей эч нерсе, кокуйлап кыргыз ыйлаган. Акылдуусуң дайыма Ак үйдө бар Чадыяр, аты болсо Данияр, өзү Нарымбайдын уулу. Көмүскөдөн бут тоскон көрбөдүк мындай кууну. Жапаров эми казат деп, жашырганды жазат деп, азапты тартар бекенбиз, аягы болот чатак деп, көшөгөнүн артынан көп салыптыр чууну. Ак үйдө кулак алтымыш, акыры минтип угулат. Кумтөрдү жешкен далайлар кусабызбы эми деп, куу түлкүдөй кубулат. Жанынан коркуп бул бийлик Жапаровду жасалма жапкан өңдүү туюлат. Чыгат тура акыры, чындык гана чыңырат. Абайласак, бу Садыр алтыныңды алдырбай, азуулуга чалдырбай, азапты тартып турганы. Акыры баары билинет, атпайга керек уулуңдун аман болсун бир жаны. Акыры баары билинет, атпайга керек Садырың аман болсун бир жаны.